Саламатсыңар, урматтуу кыргыз калкым. Биз дагы эле ушул Кемпир Аба жээгинен Кызыл Октябрь айылынан Кемпир Абадын жээгинен чыгып атабыз. Азыркы эфирге чыгып атканыбыздын себеби түнкү саат 1-де элди коргогон милиция органдары 50 адам бастырып келип, биз тиккен боз үйлөрдү бузуп, биздин жаштарды наркы бирки жулкулап, кээ бирлерге муштумдап, бузуп, ал боз үйлөрдү алып кетишти. Бу элди коргой турган милициялар элди кордоп жатат. Бул не деген жакшылык? Бардык биздин мыйзамдык биздин укуктарыбызды бузуп, депселеп басып киргени бул жапайчылык туугандар. Мыйзам бузуу болду. Мыйзам көз көрүнө. Ошондой күч колдонсо дагы биз сактап мыйзамдуулукту аларга бирден кол көтөргөн жокпуз. Сабырдын дагы чеги болот. Бийлик төбөлүндө отурган жигиттер мындай мыйзамсыздарды токтоткула. Бул кылган туура эмес. Эң туура эмес иштерге барып атасыңар. Бул жапайчылык. Диктаторлук башкарууга кетип жатты. Булардын дагы чеги болот. Элдин дагы чыдам кетет. Чыдам кеткенде мыйзамсыз аракеттерге биз дагы силерге жараша ылайык жооп берүүгө күчүбүз жетет. Урматтуу мекендештер, звук жөнүн айтып койсоңор, угулуп атабы азыр сүйлөгөн сөздөр? Ол жакта бирөө звук жок деп комментарий жазып атат да. Звукту айтып коесуздарбы? Звукту айтып угулуп жатат дейт. Адыл аке, сөзүңүздү уланта бериңиз, анан толуктайлы. Биз Кызыл Октябрь эли бийликте отурган жигиттерге кайрылабыз. Мыйзамсыздыктарды токтоткула. Элди депсебегиле. Элдин талабы ушундай. Биз силердин бийлигиңерди талашып турган жерибиз жок. Биз өзүн туулган жерди, ата мекен, ушул жерлер бөтөн элге, бөтөн жерге кетип калбасын деп турабыз. Мыйзам чегинде чечилсин, эл чечсин деп турабыз. Ошон үчүн биз элдерге кайрылганбыз ошонон. Бул жер маселеси, бул эл маселеси. Жер маселесин эл гана чече алат. Ал кабинетте муну чечилбейт. Алар элдин макулдашуусу менен, элдин пикирлерин угуу менен көпчүлүктүн сөз менен чечилет туугандар. Мыйзамсыздыкты токтоткула. Мындай кадамдарга барбагыла. Эгер мындай мыйзамсыз иштерге бара берсеңер, биз дагы ошого жараша жооп беришке туура келип калат. Туура балдар? Туура. Ошол азыркы жогоруда айтып кеткен Адыл аканын айтканына кошумчалап, ушул жерде турган элдин баардыгы, жаштардын баардыгы күбө, үстүбүздө Аллах күбө. Түнкү саат 1-де 5 октябрдан 6 октябрга караган түнү
ошол Өзгөн районунун начальник милициясы Акылбек, фамилиясын билбейт экенмин, жана Ош областынын УВДнын башчысы Жеңиш Эсенгелдиевич келип баш болгон. Ошол жердеги укук коргоо органдары келип, бир 10дай машина менен 50дөй адам келип, 50дөй киши келип, ушул каракчылык жолу менен биздин айтканыбызга жакшы сөзгө келишкен жок. Биз айттык аларга, ошолорго сунуш кылдык. Боз үйдө тура берсин, эртең менен чечкиле, эч ким каршылык көрсөтпөйт. Анан мен ушул Акылбекке Өзгөн районунун начальник милициясына суроо бердим. Милиция бизди коргойбу же кордойбу десем, коргойт деди. Коргогон ушул болгон болсо антип коргобой эле койсун. Андай милициянын кереги жок бизге. Анан ушул жерде турган балдарды ошо милиция органдары, формачан адамдар ошол Акылбектин сөзүнө жооп кылып, коргобой эле кордоп, чекеден тартып, колун кайрып, урганга чейин барышты. Аны ошол кызуучуда тополоңдо биз тартканга үлгүбөй калдык, бирок жалган айткан жокпуз. Бул ачыктан ачык маалымат. Көзүбүз менен көрдүк. Үстүдө Кудай күбө. Ошондо кандай болуп чечилип калат? Мыйзамсыз иш тутуп атасыңар силер деп бизге да алар кайрылды. Кайсыл жерде элдер тынчтык митингин өткөзүп, бийлик эч кандай доома тартпай, өзүнүн чегарасын коргоп, эл ушинтип тынчтык митингине чакырып, өзүнүн мамлекеттин башчылыгында турган чегара кызматкерлери коргоп бере албаган жерди биз өзүбүз коргойбуз деп бийликтен талап кылып чыксак, ошол биздин мыйзам бузуубузбу же кандай? Ким жооп берет ушуга? Наоборот, олордун келип бизди ушул түнкү саат 1-де коркутуп, боз үйлөрдү каракчылык менен, жапайычылык менен, наданчылык менен алып кеткени мен ойлойм мыйзамсыздык деп. Эгерде ошол элдин, биздин жана буга чейинки канча жолку болуп келген митинг, пикеттердин мыйзамсыздыгы, ошолор болуп жатканы мыйзамсыз болгон болсо, биз күнөөбүздү мойнубузга алабыз. Мыйзамсыз деп ошол Конституцияда кайсы бирине канчанчы пунктта көрсөткөнүн мыйзам билгендер, жогорку кеңеште отургандар, ушул эл башкарып отурган өкүлдөр тастыктап бериңиздер. Силерден ушуну талап кылабыз биз. Менин сөзүм ушул. Урматтуу мекендештер, азыр Кыргызстанда түнкү саат 2ден өттү. Биз эмне үчүн уктабай мынтип көчөдө жүрөбүз? Биз бийликти басып алалы деп, бийликтин баягы шакал, арамкор фейктери айтып аткандай биз бийликти басып алалы деп бу жерде жүргөн жокпуз. Биз бийликти басып алалы дегенде биз Ак үйдүн жанында Ак үйдү өрттөп аткан болот элек. Биз Ак үйдү өрттөгөн жокпуз. Биз өз жерибизде ошол башкаларга берилип кетип аткан жердин жегинде боз үй тигип ошол жерде отурганда түнкү саат 1-де Ош областтык УВДнын начальниги Жеңиш Эсенгелдиевич баш болуп, 50дөн ашык милиция кызматкерлери келип, биздин жарандык укугубузду Кыргызстандын баш мыйзамында жазылган, бизге берилген укуктардын бүт барын тебелеп тепсеп, тигилген боз үйлөрдү бузуп кетти. Аябай орой мамилелерди жасашты. Кээ бир балдарыбызды бирден ары бери тартышып, өздөрү провокацияга, башкасы мейли. Ошол Жеңиш аке өзү баш болуп, провокацияга чакырып балдарды. Мен бирөө айтты, мен баары эртең боз үйдү тигем, мен кайтпайм десем, мен сага тиктирем деп өзү чуркап, мушташ чуудай болуп, өзү ушул нерселерди провокация кылып, эпте ушул адамдарды ушул меден оозун жаап, бардыгын камап, өздөрү провокация кылып, ошол бийликтин кызматкерлерине, орган кызматкерлерине күч колдонду деген статьяны коюп, камоого аракет кылышып, өздөрү провокация жасашып, аябай элди басынтышты. Бирок ошондой болсо дагы биз акыркы жолу, эң акыркы жолу мыйзамды сыйлап, күчүбүз жетет эле бүгүн тирешкенге. Саныбыз боюнча көрүп атасыздар канчадан турганын азыр бул жерде. Саныбыз жетет эле. Бирок ошондой болсо дагы биз мыйзамды сыйлаганыбыз үчүн, анан бул жерде биз бийликке же башкага каршы чыкпаган үчүн биз макул болуп, провокация кылбайлы. Бардыгы мыйзам чегинде чечилсин. Макул, алып кетсеңер алып кеткиле, бул Кыргызстандагы акыркы боз үй эмес деп, биз боз үйлөрдү чечишке уруксат бердик өзүбүз.
Бирок ошого карабай ал кишилер өздөрү элди демитип ушул нерсени жасоого аябай аракет кылды. Урматтуу биздин ошол милиция кызматкерлери, жетекчилер бетеге кетет, бел калат, бектер кетет, эл калат. Булар бардыгы бул өткөл дүйнө, бардыгы өтөт. Бул жерде эч бир адам падыша болуп эмес, жөн эле тирүү адам болуп кала албайт. Бардыгы кетет учуру келгенде. Бирок сиздер ушул жердин уулу экенсиздер, экөөңүздөр тең. Ошол Өзгөндүн РОВДсынын начальниги дагы, ошто УДун начальниги дагы ушул Өзгөндүк жигиттер экен. Сиздер ушул элдин арасында каласыздар. Эртең ушул жерлер кеткен үчүн түздөн түз сиздер күнөөлүү болуп каласыздар. Азыр бийлик башындагы аткаминерлер силердин колуңар менен ушул нерселерди жасап атат. Эртең тарыхта силердин атыңар чоң кара тамгалар менен жазылып калат. Мен ошон үчүн бир аз ойлонууга, милиция кызматкери же болбосо областтык милициянын жетекчиси дегенден мурда эң биринчи орунда сиздер адамдын, анан кыргыздын уулу экениңиздерди унутпаңыздар деп, акыркы жолу бардык нерсеге мыйзам чегинде эмне кылсак дагы, эмне кызмат кылбайлы, эмне иш кылбайлы, кандай приказ аткарбайлы, кандай буйрукту, кимдин буйругун аткарбайлы, мыйзам чегинде аткарууга чакырам. Эгер сиздер ушинтип элдин пикири менен эсептешпей, элдин укугун тебелеп, тепсеп, мыйзамсыз басмачылык кыла берген болсоңор, азыр силердин кылган ишиңер 100% басмачылык бул. Эч кандай силердин акыңар жок болчу. Ал боз үйлөрдү силер алып келип бизге берген эмессиңер. Ал элдин өзүнүн жеке менчиги. Силер ага колуңарды тийгизгенге акыңар жок болчу. Бирок силер ошону жүктөп кеттиңер. Бул боюнча биз тийиштүү органдарга өзүбүз кайрылабыз. Бирок билбейм кимге кайрылабыз. Себеби милиция баш болуп өзү ушуну кылып атканда, укук коргоочулар ушуну кылып атканда, анан биз кимге кайрылышыбыз керек билбейм. Биз азырынча элге гана ишенебиз, элге гана кайрылабыз. Чындык, адилеттүүлүк үчүн, жерибиз үчүн биз тура беребиз. Жалгыз жол бирөө. Биздин өлтүрөсүңөр, бизди камап, вообще чыкпас кылып жок кыласыңар, анан силер жерди бересиңер. Башка вариант жок. Биз кайтпайбыз. Биз Аллахтан аманатка алган өмүрдү, ушул Аллах бизге аманат кылып берген ушул жерлер үчүн тоокел кылып башыбызды сайып коюп чыктык бул жолго. Башка жол жок. Бизди антип коркутабыз, бизди антип кайтарабыз деп ойлобуз. Бир гана жол. Бир гана жол. Биз буга чейин бийликке каршы эч кандай чакыруу кылган жокпуз. Ошол Жеңиш ака өзү айтты, силер чакыруу жасап атасыңар. Биз бир гана адилеттүүлүккө, чындыкка, элдин мүлкү болгон жерди эл менен эсептешип, ар бирибиздин пикирибизди эсепке алуу менен ошол маселени чечүүгө гана чакырдык. Биз ошого чакырдык. Биз массалык башкамбандыкты уюштурууга чакырган жокпуз. Бийликти басып алууга чакырган жокпуз. Биз башка нерселерге чакырган жокпуз. Биз болгону жерди гана сактап. Кимиң болсоң ошоң бол. Бизге саясаттын вообще азыр кызыгы жок. Бизге болгону жер кызык. Бул биздин өлкөнүн бүтүндүгү, келечеги үчүн маанилүү. Биз ошентип билгендер турабыз бу жерде. Бизге айырмасы жок, саясатчы ким болот. Силер өзүңөр бизди тукуруп, өзүңөр провокация жасап, өзүңөр жеткирип атасыңар. Биз деле ариет намустуу кыргыздын эр азамат жигитибиз деп жүрөбүз. Баканы деле баса берсең акыры бир күн бак дейт. Дагы ушул нерселерди кайталаган болсоңор, биз дагы өзүңөргө жараша жооп беришке өтөбүз. Биздин дагы колдон келет силерге окшоп бийликти басып алууга бир учурларда ачыкча чакырып жүргөн нерселер биздин дагы колубуздан келет. Биздин дагы акылыбыз жетет. Бирок биз мыйзамды сыйлаган законопослушный гражданин болгонубуз үчүн биз ушул убакка чейин бийликти басып алууга бирөөнү дагы чакырып алган жокпуз. Биз эч кимге айта элекпиз. Чыңгызхан 17 баласы менен бийликти басып алган. Кеттик, мен барсаңар азыр канча өң болсоң мен басып алам деп биз эч кимге айта элекпиз. Бизге кереги жок себеби бийликтин. Бизге кыргыздын жеринин бүтүндүгү керек. Бизге кыргыздын келечеги керек. Токтоткула. Бул акыркы эскертүүбүз. Бакан деле басып берсе бак дейт. Акыры үнү чыгат баары бир. Сабырдын дагы чеги болот. Көп ашырбагыла. Иштегиле. Мыйзам чегинде иштегиле. Мыйзамсыздыкты токтоткула. Диктатура биздин Кыргызстанда болбойт эч качан. Жол бербейбиз. Аны үчүн бардык кыргыз элин кырып жок кылышыңар керек. Ошондо гана силер диктатор болосуңар. Кимге болосуңар диктатор, бирок билбейм. Эл жок болгондон кийин. Assalamu alaikum. Ушул айылдын тургундары, достор, туугандар, ар бир жүрөгүндө ушул
элим жерим деп согуп турган жигиттер мына өзүбүздүн ушу дос жара кайрылайлычы биринчи ушу айылдын өзүбүздүн жаштарга ар бир үйдөн жок дегенде бирден адам чыксын. Себеп дегенде ушу азыр биз көрдүк, бизге угроза болду, ушундай күч колдонуулар болду. Тынч отурган жерибизден кыргыз үйдү жүктөп кетишти. Эми ошого канчалык биз масса болгон болсо бизде ошол бийлик дагы бизге эч кандай угроза кыла албайт деп ойлойм. Ошон үчүн ар бир ошо өзүбүздүн тууган урук, дос жар баарыбыз бир элбиз, бир жерденбиз. Ошо баарыңыздарды ушу эртеңки эмеге чакырабыз. Биз эми ушул башка бизде максат жок, бир гана максат ушул жерибизди коргоп калуу. Жер калсын ошол. Тынч жаткан жер ошол өз ордунда калсын. Биз буга чейин эч качан мындай проблема болгон эмес эле. Ушул проблема башталды, бизде дагы тынчтык жок азырча. Ошон үчүн баардык ушул угуп жаткан кыргыз элинен баарынан суранабыз, чынбы? Ушул келсин ушул жерге, жеринен бизге көрсөтсүн, түшүндүрсүн, анан кийин ошо башка иштерин кылсын ошо бийликтегилер. Ошондуктан баарыбыз ушул эртең ушул дагы мындан да көбүрөөк болушка аракет кылайлы. Ушул основной ушул 5 айыл өкмөт, 5 айыл өкмөттүн элдери эмнеге мындай уктап атасыңар, мен түшүнгөн жокпуз да. Биз ушул азыр эми кечээ чогулушта деле көрдүк, ушул саналуу гана инсандар бар деп. Эмне себептен калганы барбайт? Аларга жер керек эмеспи же кандай бул? Ошондуктан баарыңыздарды чакырабыз. Ошол жерибизди сактап калайлы. Ошол. Урматтуу мекендештер, мүмкүнчүлүктүн болушунча бул жерге азыр келе албагандар ушул биз чыгарып аткан видеолорду бөлүшүп группаларга, WhatsApp группаларга, Facebook группаларга, бардык тааныш билиштерге жиберип, бул жерде эмне болуп атканын чындыкты коомчулукка жайылтууга бизге жардам бериңиздер. Биз сиздерден ошол жардамды күтөбүз. Анан азыр именно ошол милициялар келип, боз үйлөрдү чечип аткан, ошо элге жасаган мамилелерин тартылган видеолорду мындан ары жүктөй беребиз. Аларды дагы мүмкүнчүлүктүн болушунча бөлүшүп, таратууга, чындыкты элге жеткирүүгө бизге жардам бериңиздер. Биз сиздерден ушул жагынан жардам күтөбүз. Баарыңыздар бар болуңуздар, аман болуңуздар.